Ачык. Мына торпок сурап атасызбы, аке? Канчага? 37 000 сом. Мына торпоктун баасы 37 000 болуп атыптыр. 37 000ге мына аке сурап атыптыр. Сиз канча деп атасыз болушун? Бүгүн базар арзан, 40 000 деп атам болушун. 40 000 деп атасызбы? Бүгүн базар арзан дейт, 40 000 деп атам дейт. Наркы киши 37 000ге сурап атыптыр. Мына кунажынды канча деп атасыз? 55. 55 000 деп атасызбы? Мына кунажындын баасы 55 000 деп атыптыр. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базарлар тынбай тартып киргизип турабыз. Муну алдыңызбы? Канча болду? Сыматын 64 000 болуптур. Биринчи кежи меники. Куначында канча алдыңыз экен муну? Алган жок. Сатайын деп атасыз. Канчадан сатасыз? 70тен деп атам жанымда. 70 000ден кеми бар деп атыр. Мынау ала уйлар канчадан болуп тур экен? Билбейсизби? Кимдики экен булар? Мынакей, туугандар, Жалал Абадка өтө сонун жакшы уйлар кириптир. Семиз. Порода уйлар кириптир. Ээлери жок экен, сурайын десем. Мына уйлардын бааларын билбейсизби экен мунулардын? 270 000 болду. Экөөбү? Мына, туугандар, мынау эки уй 270 000 болуп тур. Сиздики канчадан болуп атат мынау? 75, бирөөсү 65. Бирөөсү наркысы 65, мынусу 75 дейт. Канча болду торпок? Канча калдыңыз? Мына торпок 20 000 болуп тур. Мына уй канча, аке? Чоң уй. Чоңу 100 деп атам, ками. 100, наркыңызчы? Ал 95. Мунусу 95 кеми бар, бунусу 100 000 кеми бар деп атыптыр. Кече саттыңызбы? Канчага? 113кө 4000 пайда көрсүз да. Мына уй саттасызбы? Канча бунуңуз? 120 000 кеми бар деп атыптыр. Өтө чоң уй экен. Аз барам. Я, мыналар канча болду? Мынау 80 000 болуп тур мына куначын. Канчадан болду куначындар? Мынау 64 000 болду. Мынасы 64 000, а? О, эки тиш. Мынау 79, наркы 84 000. Мынасы 84 000 болду дейт, караса. Нар кызылчы? Кызыл 79 000 болуп тур. Рахмат. Өзүнө бир тартып гана ютубтан бир көрүш. Болду. Кана кара. Каттабы? Болду. Эң биринчи жаңылык ушуда. Кап, канча болду бул уй? Канчага сурады? 57ге сурадыбы? 57 000 болду дейт муну. Алындыбы? Канча болду бул? Эке? 63 болду. Муну эркек торпок 63 000 болуп тур. Туугандар, 63 000. Мыналар канчадан экен? 55. 55тен дейт, кеми бар экен. Муну ала канча болду? Бука. Сатылат 70. 70 000 деп атыптыр. Канча болду, ака, бунуңуз? Мен токтоп. Баасын айта бериң. 54-55ке сурап атат. 54-55 миңге сурап атат дейт. Мына бука 54-55 миң болуп атыптыр. Канча букалар, ака? Кайсынысын? 60тан кой берем. 60 миңден коюп берем дейт мына букаларды. 52 миңге берем. Аке, 55 миң алдым. Тартмайм мен. Ака, секин сотаңыз кыла берсеңиз зор го. Жок. 55ке алдадык мыналарды. Сиздики канча болду мына? Жок, биздики мынакта мына. Нарактабы? Канчадан болду булар? Мына канча болду? Мына сарыбы? Кайра карасы болду дейм. 54 миңге бербей атыптыр мына буканы. Кайсыны сода алдасаң, жигиттер? Мынау канча болуп атат? Кызылдыбы мынау? Мына куйругу жок. Канча болуп атат бул? 50 000 бер десем болбоду. Эртең менен 53 көргөн. Мынакей, мына торпок 46 000 болуп атыптыр азыр, а? Ушундайбы? Ооба. Жакшы. Мына бул канча болуп тур? Билесизби? Мына бул канча болуп тур? Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базарларды тынбай тартып киргизип турабыз. Акырын акырын өтүп кетейин, ака. Алло. Султан. Ала, бул канча болду, ака? 70 000 кеми бар. Мына карасычы. 65. 65 кеми бар дейт. Мынакей, туугандар. 50тен. Муну үчөөнү 50 000ден алып тур. Урматтуу көрсө, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базарлар тынбай тартып киргизип турабыз. Болду экен. Аларбы? Наркысы 40 000, мынау 43 000, мынау 48 000. Мынакей, туугандар, мынау торпоктор, мунусу 40 000, экинчиси 43 000, мунусу 45 000 дедиңизби? Мунусу 48 000 болуптур мунусу. Булар чоңураак былтыркы торпоктор. Мына саанды канча алдыңыз? 106 500. 106 500. Наркы канча курачында? 76. 76 000 дейт. Канча болду мына куначин? Торпок. 40 000 сом. Мына торпок 40 000 сом болуптур. Мына уйлар канчадан болду, ака? 35 миңден. Мына торпоктор 35 000ден болуптур. Тегиз 35 миңден алдыңызбы? Жок, кеми бар деп атам. Кеми бар, сатат мына атасы. Мына 35 000ден кеми бар деп атыптыр. Арзан, ушу арзан сатат ушу.